Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Ош облусундагы облустук төрөт үйүнө келдик. Бул жок экен. Ооба. Могу жерде Сайтетек деген. Бул жок. Сайтетек. Эмне жок? Сайтетек болуш керек эле бул. Каякта болуш керек? Сиздерде. Бизде ошол кечеки акыркы алып өткөн төрөт кабылдоо көпбөйүп келгендигине байланыштуу бизге алганыбыз бүттү. Жакынкы күндөрдө уже мына эмеден келип атат. Эмнеге жок? Келет. Трансформация аркылуу келет. 36,000 сом. Бул эшик дал ушул жерде болгон. Жүрүңүздөр, азыр сиздерге көрсөтүп берели. Акча чогултуп берчү элеңиздер тиги эмеге. Старшыга. Ооба. Да. Канчадан? Азыр 33,000 алат эле. Ну, бир акушерка 3-4 болду да берет эле да. Бүгүнкү күндө ар бир төрөттөн фондко деп старший медсестраңыз, старший акушеркаңыз төттөгү дарыгерлерден 100 сомдон фонд калат экен. Бул чынбы? Ал чын болушу мүмкүн эмес. Эмне дарыларды жазыптыр? Билем, апа берин свеча деп бир нерсе аз жазып берем деди го. А бүгүн ушул дарылардын жок болгонуна ким күнөлүү? Бул жерде жок деген жок эч ким. Түгөндү деп. Сиз эмне врачтар көрөткөн? Жок, сиз биз кечиресиз. Сиз менен сүйлөшкөнгө азыр микрофон берели. Сиздин аялыңызга, сиздин аялыңызга эч ким тиешеси жок. Сиз утурсаңыз, азыр бул кандай провокациябы, эмне эле? Жок, провокация эмес. А сиз съёмка кылып атасыз, бияк турат. Мен өзүм үчүн тапканга укугум жок. Зам директорыңар келип алып, көчөдө соткасын жандырып алып, бир коргоо органдары чакыргыла. Бир жаранды алып келип, бизге азыр басым кылып атат. Жалган жалоо окутасыңар. Артур, иним, азыр мен милиция чакырам азыр. Чакырын. Артур мына. Чакырын. Карапайым элчи. Масбы, билбейм, мен түшүнүксүз болуп атат. Масы эмес, мындай да. Мындай карапайым эл мына түшүнбөй алган, ичимдик ичимдик алган окшойт. Мындай бизге абдан тоскоолдук кылып атат. 800 сом бияка канча эмнеге бердиңиз? Сүйүнчүгө. Сүйүнчүгө эле берип койдум. Бүгүнкү күндө мамлекет тараптан абсолюттук түрдө баары бекер, төрөттөн эч ким эч кандай акча талап кылууга укугу жок. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, ден соолук өмүр булагы демекчи, үй бүлөңүздүн саламаттыгына да кам көрүүнү унутпаңыз. Айдент медициналык борборунда стоматология, гинекология, урология, терапевтин андан сырткары балдарды сүннөткө отургузуу кызматтарын сунуштайт. Менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатуу жана рентген кызматтары акысыз болот. Ошондой эле ишемби күндөрү гинеколог, жекшемби күндөрү терапевтин кабыл алуулары бекер. Айдент медициналык борборунун эшиги 24 саат бою сиздердин кызматта. Дареги текстил шик метросу, Люблинская көчөсү 17, 3-чү корпус. Айдент. Ооруа асыл мекендеш. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чек эле өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Ош облусундагы облустук төрөт үйүнө келдик. Буга чейин эсиңиздерде болсо, дал ушул төрөт үйүнө келип, бир топ ушул жердеги биздин келин кыздардын укугун тепсеген, ошолордун ден соолугуна, өмүрүнө коркунуч жараткан, ошол эле учурда ушул колунда бар же колунда жогуна карабастан атайын бир жанагындай өлчөмдү коюп алып, ушул аймактардан өзгөчө бул облустук төрөт үйлөрүнө негизи ушул аймактардан көп келишет да. Анан ар кандай катмардагы биздин кыз келиндерди мындай кордоп келгендигин, буга чейин бир топ бизге кайрылуулар, бир топ бизге ушу чакыруулар далил негиз болуп бере алат. Бул жерде чубулгандуу бир окуя да болгон, аны баарыңыздар билесиздер, кабардарсыздар. 36,000 сомдук эшиктин чоо жайы, 36,000 сомдук эшик деп бизге жалаа жаап, мындай курдоо умат кылып бизди ушул каматканга аракет кылган дал ушул мекеменин жетекчилиги болгон. Бирок 4 ай биз тергөөдө жүрдүк, 4 ай сотто жүрдүк. Аягында биз далилдедик укук бузбагандыгыбызды, кылмыш кылбагандыгыбызды көрсөтүп, сот аркылуу мамлекеттик айыптоочу ошол прокуратурадагы айыптоодон баш тартып, мындайча айтканда биздин кылмыш кылбагандыгыбызга ынанышкан. Бирок ошондой болсо дагы канча деген биздин ушул энергиябызды, канча деген биздин убактыбызды алып ушундай жок жерден жалган жалаа жабышып ушул мекеменин жетекчилиги, анын башында ошол мезгилдеги министр, Ош облусундагы ошол мезгилдеги координатор жана ушул мекеменин жетекчилиги баш болуп
бизге ушундай кара санатайлык кылышкан. Өзүңүздөр билгендей, сот аркылуу биз күнөө кылбагандыгыбызды далилдедик. Ошол эле учурда эшикти сындырды деп, андан сырткары бизге кол көтөрдү деп мындай болбогон ушундай жалаалар жабышкан. Бүгүнкү күндө мамлекет тараптан абсолюттук түрдө баары бекер, төрөттөн эч ким эч кандай акча талап кылууга укугу жок. Ошол эле учурда мамлекет тараптан баардык дары дармектерди камсыздап берип атат. Бүгүнкү күндө анын баарысын булар менчигинде кылып каалаган ушул айылдан келген кыз келиндерди чөнтөгүн аңдыбай өздөрүнүн функциясын так аткарса, бизде мыйзамдуулук, бизде мамлекеттүүлүк деген норма ишке ашат. Каяктан келдиңиз? Гүлбардан келдим. Коштон, Каравандан. Атыңыз кимби? Назира. Араанда алып барсам эми доктурлар унаа койду да. Ал жерде операция болбойт, биз коркобуз, алып барышы ол жака апарыңыздар деди. Ул жак алып келдим ошончо. Канча сом сурады? 1800 сом. Өзүн поликлиникага апарып төккөнбүз, ошонун акчасынан эме болуп калды ошойт. 800 сом бияка канча эмнеге бердиңиз? Сүйүнчүгө? Сүйүнчүгө эле берип койдум. Качан төрөдү келдиңиз? Кече жума күнү төрөдү, Кудай кааласа. Өзүнүн аты өзүндө болду, жума эки болуп калды. Ошончо. Өмүрлүү болсун. Ооба, рахмат. Эми эртең эс бүрсүгүн алып чыгабыз, Кудай кааласа, биринчи күн. Ошончо. Ким дегенге бердиңиз сүйүнчүнү? Билбейм, ал жерде ошо төрөткөн эжелер чыга калды. Выпискасы биякта экен, а? Саламатсыздарбы? Салам алейкум. Кандайсыздар? Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Кимди күтүп атасыздар эже? Бизби? Кызым төрөп жаткан. Эми төрөйбү? Эми төрөп чыктык да калса. Канча сүйүнчү бердиңиздер? 500 сом сүйүнчү берип койдук. Сиздер чогуу ба? Күйөө балам бул. Кандай болуп атат? Төрөт бекер болуп атабы? Баары. Акча берген жоксуздар? Акча сурабай эле. Эмне берүү болдуңуздарбы? Энди алып келдик, Кудай кааласа. Азыр буякта. Энди алып келдик. Буга чейин сүйлөштүңүздөрбү? Жок, эми кирабыз. Азыр келдик. Сиздерден кандай болуп атат? Саламатсыңар, бизге руководствону чакырып койсуңар бизге. Эшиктер илине баштады. Сиздер кимге келдиңиздер? Акча сурадым, сурабадыбы? Акча туурусу экен, коршум кимас, ал эми келдик. Сура мен ишана ата ярса. Эмне берели болдуңуз? Эми буюрса. Жаңы келдиби? Канча пул даярдадыңыз? Сурап атабы? Менде өзү сүйүнгөнүн сен беребиз да. Канча? Сураган жок, бирок. Билбейм, менде анын өзү. Көрөйлүк. Көрөйлүк, эми кааласа. Жакшы. Азыр ошо кичине дары жазган экен, ошону сурап атам. Эмне дарыларды жазыптыр? Билбейм, апа берин свеча деби, бир нерсе аз жазып берем деди го. Азыр ошону жаздырып алыңызчы, көрөлү кандай дары экен. Ошо эмне дары бердиңиз? Апа берин. Жогун алып беребиз деми? Жогун алып беребиз да дейм. Ошо кайсы дарыны алып бердиңиз? Апа берин свеча. Жок бекен алай? Билбейм, жок болсо керектир да. Негизи төрөттө баардык дары дармек, баардык кызмат акысы болот да. Мамлекет тараптан камсыз. Эми алышпайт беле, азыр жок окшойт да. Урматтуу көрөрмандар, буга чейин өзүңүздөргө белгилүү болгон баягы 36 000 сомдук эшик дал ушул жерде болгон. Жүрүңүздөр, азыр сиздерге көрсөтүп берели. Мына бул жерде видео тастыктама турат, видео көзөмөл. Мына ушул видео көзөмөлгө баары түшкөн. Ошол соттон бизди жалган жалаа менен бизди ушул айыптап жанагындай кур доомат кылып дал ушул эшикти сындырган деген жүйөнү келтиришкен. Бирок азыр мына азыр эшикти өзгөртүп ал 36 000 сомдук эшикти алып коюшуптур. Кызматкерлер үчүн эшик, бөтөн адамдар кирүүгө болбойт деп жазып коюптур. Мына ушул жерде баягы 36 000 сомдук эшик болгон. Мына видео көзөмөл өзүңүздөр көрүп тургандай баарын чагылдырып тартып турган.
Мына ошол сотто тергөөдө бизди далилдеп ушул видеону коюп бере алган жок. Анткени биз сындырган эместигибизди мындай башыбызды эгиз көтөрүп айта алабыз. Мына ушул жалган жалаа менен эшикти сындырды деген сөз мына ушул жерде болгон да. Бул жердеги кирип бараткан ушул эшиктен киргендигибиз, кантип киргендигибиздин баарысы дал ушул видео көзөмөлгө түшкөн. Бирок ошол видео көзөмөлдү атайын монтаждоо жолу менен аны ушул кызматкерлер кескилеп жанагындай даярдаганбы же тергөөчү кылганбы, мунун баарысын мындай биз үчүн бүдөмүк. Бирок видео көзөмөл монтаждалып атайын скриншот менен фото форматында кылып бизди ушул видеого койгон. Азыр өзүңүздөр күбө болгон видеодо дал ушул эшиктен киргенбиз. 36,000 сомдук эшик бүгүнкү күндө алынып, аны музейге коюшканбы, кайка коюшкан белгисиз, жок. Мына ушундай болгон. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу компасы Бишкек шаары профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдөп алынат. Дареги Нижегородской метросу Перовское шоссе 9 строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 7070 +7 929 624 63 64. Администрациясы экен бул жак. Саңарсыңарбы? Айсалкын Асанна. И. Кайсы кот? Асалкын Асанна. Жетекчиби дагы эле? А, бул жакта. Байланышпай аласызбы? Буга чейин өзүңөрдө белгилүү болгон дал ушул Асылкан Асанова деген төрөт бөлүмүнүн башчысы ушул облустук төрөт үйүндө сиздерге белгилүү болгон жалган жалаа курдумат менен бизди айыптаган, бирок соттон утулду. Жалган жалаа экендиги соттон далилденди. Мамлекеттик айыптоо органы прокуратура кылмыш жок экендигин далилдер жок экендигин, жалаа экендигин тастыктап айыптоодон да баш тартты. Бирок азыр эми биз ал маселе эмес, биз так ошол Асылкан Асановнанын иши боюнча, ишмердүүлүгү боюнча жалпы Ош облусунда төрөт бөлүмүндө кандай келүүлөр болуп аткандыгын билгени келдик. Негизи жумуш ордунда отуруш керек да бүгүн, э? Жумуш ордунда эле отура бербейт да. Жок, жумуш ордунда да негизи. Жумуш ордунда эле. Жеке жумуштары менен эмеспи? Жок, иш жерде. Күтүп турсак болот да, э? Күтүп турсаңыздар, туруңуздар. Консультацияга келип кетет, операцияга келип кетет, консилиумдар жасалат. Кабинетте отуруп атат. Сиз ким болуп иштейсиз биякта? Мен башка кошотом. А, сиз башка кошотом. Анда сизге дагы тиешелүү экен. Дары дармектерди көрсөтүп бере аласыздарбы? Кайсы дары дармектер бүгүнкү күндө тейленип атат? Дары дармектер боюнча маалыматты биз областной больницадан алабыздар. Негизичи. Мен алыш менен заниматься этпейм, мен компетенцияма келбейт. Дары дармек жетиштүүбү? Жетиштүү, тендерден өтүп аткан дарылардын баары бар. Ооба. Ачык болуп атпайсызбы? Тендерден өтүп, азыр мен сизге сүйлөп атам го. Сүйлөшпөйбүз да. Тендерден өтүп аткан дарылардын баары бар. Жок, азыр жок турупкан. Чалдыбыз го. Сиз кайсы жактасыз?
сұрап келішкен екен. Қанша уақытта келеткен? Қанша уақытта бошап қалады? Қандай вопростар? Өзіне тиісті вопростар. Жеке өзіне тиісті вопростар дейді. Қанша күн бүтішіне қараймын дейді. Тендерден қайсы тарлар өтті бүгінгі күнде? Ал бойынша мен мағлұмат бере алмаймын. Аны бөлім басшылар жана аптека. Сіз жетекшісіз бе? Жетекші болып жатырмын, барын деп ойлайсың, әркім өзінің компетенциясына лайық болған. Сіздің компетенцияңызға кірмей, дәрі-дәрмек жетіспеу екенін білемін. Қамсыздау емес, жетіспеу жетіспеу екен деген. Мағлұматтарды беру мен компетенцияға кірмеймін. Жоқ, жетіспеу сұрап отырмын. Жетіспеу сұрап отырмын. Жетіспеу ба? Неге шықтан жаздырып барғандай дәріларды алып келіп отырсыз? Қайсы дәрі? Осыпада. Не дәрі екен? Бетаптар дәрі сатты. Қайсы дәрі? Ошоны көрсөтүп бербейсиз бизге, анан биз айталык кайсы дары экенин. Бетапка мисалы үчүн бизде клинический протоколго кирбеген дарылар дагы болуп калышы мүмкүн да. Ошолорду көрсөтүп бербейсиз биз сага. Ошолор болуп калышы мүмкүн. Көрсөтүп бере аласызбы? Жок, мен көрсөтүп бере албайм. Аны көрсөтүп берүүчү жетекчилик бар. Сизге көрсөтүп берет. Сиз эми акушерка, башка акушерка экенсиз. Ооба, мен орто билимдүү медаймдар менен иштейм. Орто билимдүү акушерлер менен иштейм. Кенже ишмерлер менен иштешем. Дары-дармектер. Дары-дармектер жетекчилик бар деп атам сизге азыр. Ал бул жакта төрөттө акча алуулар болот адамдар? Төрөттө акча алуу андай эч кимден бир мындай арыз даттануу болгон жок. Канча наристенин өлүмү катталды? Канча бул боюнча маалыматты сизге статист берет. Бизге кайдан алабыз аны? Статист азыр жок, областной больницага кеткен квартал отчеттор башталып атат. Егер неме болсо сизге WhatsApp аркылуу жөнөтүшүңүз мүмкүн. Башка акушер сиздеси билесиз. Ооба, мен айттым го, мен орто жана кенже ишмерлер менен иш алып турам. Келин кыздардын өлүмү боюнча маалымат барбы? Келин кыздардын өлүмү боюнча маалымат бар. Канча болду? Аны тоже жетекчиликтен аласыз. Аны сизге бул боюнча маалымат берүүгө менин укугум жок. Күтүп тураганда биз кетпейбиз, күтүп турабыз. Айтып коесуз да. А телефонуна чалсак болобу биз өзүбүз? Асылкан Асанова, саламатсызбы? Саламатсызбы. Менин аты жөнүм Улукбек, журналистмин. Сизге келдим эле сизден маалымат алганы кантип болуп жатат? Маалымат боюнча. Роддом боюнча. Роддом боюнча эмне маалымат? Аны только эми маалыматты мен өзүм бере албайм, Атабек Каныбековичтен сурайсыз. А сиз эмнеге? Областной больница. Биздин директорубуз бар да? Биз эмне? Ошодон сурайбыз. Жок, биз сизге тийиштүү суроолор болуп атпайбы? Ага сиз үчүн жооп бербейт да ал. Жок, ошол биринчи эмеден уруксат аласыз. Биздеги төрөт эме боюнча деле ал биздин директор ошол уруксат бериш керек эми ошо. Асалкын Асанына, биз эми эмне иш кандай кыларын өзүбүз жакшы билебиз. Анан сиз баягы эле жоопту айтып атасыз да, бул боюнча мени айыптап да соттон утулдуңуздар. Анан дагы деле ошол түшүнүктө кетирейин экенсиз да. Биз сизге тийиштүү, мекемеге тийиштүү, сиздин ыйгарым укугуңуздагы суроолорго жооп алалы деп келдик. Биринчи Атабек Каныбековичтен уруксат алыш керек. Алло. Биз сиздердин директорго барабыз, бирок биз сизге тийиштүү суроолор болуп атат мекемеде. Бүгүнкү күндө дагы деле акча алуу токтобой аткандыгын, дагы деле ушул мыйзамсыз бюджеттик эмес чогултууларды сиздер жарандардан, бетаптардан, жакындарынан акча алып аткандыгыңыздар тууралуу маалыматты сурайлы деп атабыз. Бизде эч кандай акча чогултуу, акча алуу жок. Эгерде ондай кайтала турган болсо, укук коргоо органдары, тиешелүү укук органдары бар, териштирип ошолор эмесин берет. Акча алуу, коррупция жөнүндө кандай иш аракеттер жасап аткандыгыңыз тууралуу маалымат бере албайсызбы бизге? Мен любой маалыматты директордун уруксаты жок бере албайм мен сизге. А бул сиздин положенияда көрсөтүлгөнбү? Директорсуз сүйлөй албайсызбы сиз? Бул жабык мекеме эмес да, бул ачык маалымат. Мына урматтуу көрөрмандар, өзүңүздөр көргөндөй ушул Ош облустук төрөт үйүндө төрөт бөлүмүнүн башчысы мына эки министр алмашты буга чейин.
мына эки министр тең ушул кызматкерге бир мыйзамдуу талаптарды, мыйзамдуу нормаларды кое алган жок. Эки министр тең бүгүнкү күндө мына ушул кызматкердин үстүнөн бир териштирүүнү, текшерүүнү жасай алган жок. Ошол эле мактап аткан Алымкадыр Бейшеналиев болобу, буга чейинки министр болуп жарытпаган Гүлнара Батыралиева болобу, экөө тең ушул маселеде өзүнүн алсыз экендигин, өзүнүн ушул маселеде кайдыгер экендигин далилдеди десек болот. Атай Каныбекс. Саламатсыздар. Эс аман сакшыбы? Аты жөнүм Улукбек. Таанып мыйзам Карабек уулу. Сиздин аты жөнүңүз? Жумалиев Атабек. А биз бир эки суроолорубуз бар эле сизге. Тийиштүү бөлмө кабинет бар эле сүйлөшмө. Кайсы жакта алабыз? Өзүмдө. Ошол жакта алабыз. Жок болсо. Жок, кабинетиңизге келип алсак болот. Жо бере берем да, мен кабинетке барганда деле ушул жерде деле. Стат маалыматтар деле. Статистиканы эми кабинетинде турбайт да, мен өзүмдө бар. Кызматкерлериңиз чакырабыз. Тиги Айсалкын Асановнан да чакырабыз. Анда чакырайлы. Чакырып сүйлөшөлү. Эмне роддом турет санары боюнча? Турет боюнча да. Макул, чакырайлы. Эмне маселе ошол боюнча айтсаң мен. Ошо төрөттөгү айрым кемчиликтер, айрым жетишпестиктер тууралуу. Эми иш болгон жерде Улукбек кемчилик болот да негизи. Анан эми кемчиликтерди силер айтыңыздар. Биз ошон чынында биздин кызматкерлер тарабынан кемчиликтер кеткен болсо оңого аракет кылабыз. Ооба. Мен деле ошон. Анан иш биз эме болбойт. Биз таптакыр кемчилик кетпеш керек деген жокпуз. Ооба. Иш болгон жерде силер андай деп айтпайсыңар. Биз деле кемчилик жок деп. Мен деле актанбайм. Ооба. Ушул маселелерди анда бөлмөңүздө эле сүйлөшөлү анда. Чакырайын биринчи, чакыргандан кийин. Анан стат бөлүмдү именно статистиканын эмнеси керек? Ошо именно ошо балдардын анан төрөттөгү энелердин. Асылхан Жамшытбек мына былай дейт деди, эмне боюнча жалпысына? Биз бардык да ошол жактан эле кетмекпиз. Анан бизге суроолорубузга жооп бербейм. Жетекчиге барла деп бул жакка жөнөткөндөн биз бияка келдик да. Анда сен номериңди берсең мен байланышып эме кылайын. Биз бияка эле туруп турабыз сизди күтүп эле. Мейли, анда биз чакырайын. Ооба. Фарид. Талап. Кандай жазсыңбы? Мен Атабек органнын директору. Ааха. 2-3 жолу звонок кылсам телефон басып койдуңар. Мен Асылхан Жамшытбековуна звонок кылып айтып койдум. Эмне? Бул андай суроо бергиле, ал жооп берсе кемчиликтер бар. Кудай буюрса биргеликте оңдойбуз, жоебуз деген ишенчтемин. Кызматташабыз. Жашыра турган эчнерсе жок. Мен жаңы келдим, кудай буюрса иштешебиз. Анан Боор Бейта бар экен, айттым силерге суроолору бар экен, болгонун болгондой жооп бергиле депчи. Атай Каныбекович, биз сизге келдик да азыр кабыл алмаңыздар. Неме жака чыгып кеттим, силерге 3 жолу звонок кылсам телефонун басып кое бердиңер эле, анан силер бир жака кеткен окшойт деп чыктым. Сага чыгып кеттим, ошону айтып коеюн деп жана айла жок, смс жаздым 2-3 жолу эме болгонун. Биз азыр сизге келдик да, кандай кылалы? Мен чыгып кеттим. Хорошо, макулмуз. Көрөр кандай? Жок, биз сизге тиешелүү да суроолор бар эле да бул жакта. Асылхан. Мен аны силер Асылхан Жамшытбековуна дегениңерден Асылхан Жамшытбековуна звонок кылып, төрөт сазандардын башына айтып койдум. Эмне суроосу болсо да жооп бергиле. Бизде жашыра турган эч көйгөйлөр болсо укула, чечкенге аракет кылабыз. Болгон болгондой жооп бергиле деп айттым. Атай Каныбекович, биз бизде маанилүү маалыматтар бар эле да бул мекеме боюнча, анан түздөн түз сизге да тиешелүү суроолор бар эле. Мен аны сен айтсам эмне болбойт, Асылхан Жамшытбековуна дегениңерде значит ага эле тиешелүү окшойт деп. Жок, мен айттым го, сиз анан ошол Асылхан Жамшытбековуна анан Улукбек, мен немеден чыгып кеткен үчүн кечирим сурайм, бирок ар дайым эшик ачык, кызматташууга даярмын. Азырынча бүгүн барып Жамшытбековуна интервью алып турууга, эгерде менде маалымат десеңер, мен башка күнү кайсыл учурда жада калса чакырсаңар да барып сүйлөшүп, кызматташып сурооңорго жооп бергенге даярмын. Макул, рахмат. Урматтуу көрөрмандар,
мекеменин жетекчиси Атабек Жанышбекович билет ким эле? Атабек Каныбекович деген азыр жаңы болуп тур директор. Жолукма келек, азыр келсек өзү туруп кандай жооп минимумду атып атат. Сиз кимсиз? Эмне боюнча сурооңуз бар беле? Жок, сиздер ошо. Биз жетекчи келген эле. Жетекчи сиздерге чалып деди. Чалып телефон алба, жазайын деп баспайт деди азырчы. Азыр жолукма келерик, да бияктачы. Ошол баягы айтты, анан сиздерге жолугамбыз, сиздер таппай калды баачы келгенчи. Мол жерде жүрөтүңөздөр, кийин таппай калды. Ошол роддомго барып, эме суроолорду эме саатасыз. Анда биз менен чогуу бара аласыз. Жо, директор барып калам, мен бул жерде жумуштарым бар да азырчы. Анда сиз чакырсаңыз болобу? Кимди? Ошол Асылкан. Эми ал жерде операцияда эмеде болуп калышы мүмкүн да. Ошо бул жакка келип убактысына карап туруп, бош убактысын тактап туруп айтсаңыздар болобу? Эмне суроо боюнча эле өзү? Мекемеге тиешелүү, сиздерге тиешелүү, Асылкан эжеге тиешелүү суроолор бар эле да. Жо, ошол директор айтты, барып Асылкан эжеге баягы жабышпайтын ага заведующий роддомдун. Жолугуп суроого жоопторду алсаңыздар болор деп директор айтайын деп биздерди таппай калды баячы. Анан телефонуңузга чалса занятты басып коет деп эме болду. Биз жарым сааттан кийин жолугабыз деп кеткенбиз да, анан кийин азыр келдик да. Мага ошон аз чалдым эме түрмө территорияда жүрөт элем. Сиздер барып ошол суроолоруна жоопторду алса болор деп. Сиз чакырып жолугуп сүйлөшөсүзбү? Жок, директор анын эме кылды да. Сиздер азыр эми уруксатнаме кылды, барып суроолоруңузду алган болсоңуздар болот. Статистика комитети. Старт комитети. Кайсы бар? Старт комитети. Алар бар, эми бүгүн эми суббота алар барып 5 күндө иштешет же болсо бүгүн суббота өткөн. Ошо азыр директор уруксат берген барып суроо эмесеңиздер болор. Сүйлөшүп басылган жакшы болот. Бизге старт комитетинин кызматкери керек эле. Айтпадык белем жетекчиге. Мага жетекчи айтты, силерге чалсам эме албадым депчи. Жок, эми чалып көрсөңүздөр, чалбасаңыздар. Алло. Оо. Администрация. Оо. Оо, бара берсин деп айттым. Атабек Каныбекович, биз келдик. Баадамбы? Оо. Зам келди? Чыгат, чыгат. Чыгат, чыгат. Силерде. Мындай жарандарды кабыл алып, адамдарча отура турган бөлмө жокпу мындай? Биз мен азыр бул жакта чыгып барганда эле директордун орун басары мен сизге берет суроо. Бул көчөдө турасыңдар, суроолорду беребиз силерге. Жок, мен кандай көчөдө? Бул жер көчөдө. Биз азыр жумуш үстүндөн келдиңер, жумуш үстүндөн эле болот. Жол больной бар деп атат бул жерде. Реанимацияда больной бар. Биз күтүп турабыз анда. Бир аял кровотечение болуп атат. Күтүп турабыз, сизди күтөбүз. Көпкө чейин күтөбүз. Убактыбыз бар биз кенен. Шашылыш болсоңуз келе берсеңиз болот. Биз сиздин убактыңызды кармабайбыз. Каердан отуруп сүйлөшөбүз? Ушул жерде деле мына четтен эме алып турсаңар болуп берет да. Азыр эми айтып атпайбы, жумуш көп, тяжелый больной бар, кровотечение бар деп айтмаса да болот. Азыр больной кровотечениены бизге алган атат. Ошону карашып. Анда кире берсин биз. Сиз менен суроом бар деген турбайсызбы? Сурооңузга жооп берейин. Эгер сиз занят болсоңуз, мен сизге суроом жок азыр. Убактыңыз болсо биздин суроого, биз сурообузду беребиз. Атайын бул жакка барагыл алып келбедиң. Ошон суроонуздарды берсеңиздер биз. Суроонуздарды бериңиздер, мен жооп берейин. Болбосо мына чет тарапка отуруп алайын. Мынакей урматтуу Алымкадыр Бейшаналиевич, бул сиздин Ош облусундагы облустук төрөт үйүндөгү окуя көрүнүш. Биз облустук ооруканага бардык, директорду таппадык, орун басарын жиберди. Орун басары сүйлөштүңүздөр го, кандай таппайсыздар? Директор менен жолуга албадык да, интервью ала албадык, биз ошону айтып атабыз. Анан азыр эми болсо берсеңиздер, сиздер эми директордун албасаңыздар. Директордун орун басары колуна телефонду кармап, корреспонденттердей болуп биз менен отурат азыр. Каерде отуруп бир мындай конструктивдүү диалог кылып байланышабыз? Журналистсиздер. Бул жагы азыр менин аягым туруп атат да. Булардын ишичи баа жеткизиш болуп эсептелет да. Ушунун ичинде чыгаргыла. Булардын иши баа жеткиз.
мындай эсептелбейт. Миллион доллар болобу, 10 миллион доллар болобу, бажет түшпөсө күн билалбы. Сиз эле төрөт үйдө төрөттөсүз. Сиз эле врачтар төрөттөн. Жок, сиз биз кечиресиз. Сиз менен сүйлөшкөнгө азыр микрофон берели. Сиздин аялыңызга, сиздин аялыңызга эч ким тиешеси жок. Сиз утурсаңыз, азыр бул кандай провокация, эмне эле? Жок, провокация эмес. Ал сиз съемка кылып атасыз, буяк турат. Мен өзүм үчүн тапканга укугум жок. Атабек Каныбекович, саламатсызбы дагы бир жолу? Бул жерде эмне провокация уюштуруп атасыңар бизге? Эмне провокация? Биз сурооңузга жооп берели. Мына видеону көрсөтсөз, мен сизге көрсөтүп берейин. А бул киши мына жерде отурган аял төрөткөн эмне экен? Кандай да? Видеону көрсөтпөйсүңбү? Министрлерге барып, баягы чиновниктерди текшерсең деп, миллион долларлар унутат. Баштаппай эле тияка турупчу, кийин силерге суроо жок. Эми сизди эле түшүнөм, сиз эле нан таап алышыңы деп хайп кылыпчы. Мен аны түшүнөм да. Атабек Каныбекович, видеону коесузбу? Жок, мен бир жерде айтып атам. Азыр бул жакта мен аям төрөп атам. Бул провокацияңарбы, кандай түшүнөбүз биз азыр мунуларды? Эч кандай провокация, силер анткандай. Мына зам директорыңар келип алып, көчөдө соткасын жандырып алып, бир жаранды алып келип, бизге азыр провокация уюштуруп атат бул жакта. Биз тааныбайбыз муну ким экенин. Сиз укугуңуз жок деп айтканды. Бизге келип азыр басым кылып атат. Жалган жалоо кылып атасыз анда. Артур, иним, азыр мен милиция чакырам азыр. Чакырын. Артур, мына. Чакырын. Сага тиешем жок менин. Жеке чакырайлы. Чакырын. Атабек Каныбекович. Азыр мен байланышам. Чакырын. Жеке чакырын. Прямой чалгыңыз. Сен массың миним. Көрбөй турасызбы мас болгонун? Сен төрөп атат, аялым төрөп атат бияктачы. Сиздер бул врачтардын колун алгансыздар, өтүп тура эмес. Мына урматтуу көрөрмандар, бул буга чейинки жагдай сабак болуп туруп. Эми мындай кыскартпайбыз. Азыр биз эркек болсоңуз кыскартпайбыз. Айжамал Эсенбековна, саламатсызбы? Азыр сиз табыштадыңыз эле тиги директорго, директордун орун басарына табыштадыңыз эле. Азыр бизди ооруканага келсек, провокация уюштуруп, тиги Асылкан Асанова деген кызматкериңиз бир бетааныш, бир жаранды алып келип, бизге провокация уюштуруп атат да. Бул эми биз кандай түшүнөбүз бул жагдайдычы? Если провокация болсо, факт болсо, чакыркыла, мен любой жерде жооп берем. Мына биз тааныбаган көчөдө бирөө келип, бизге тийишип атат азыр. Кандай тийишип атат? Биз маалымат алганы келдик эле. Любой жерде жооп берем. Кечиресиздер, мен бул жерде өзүм көрбөсөм, эмне маселе боюнча сиз факт болсо коюңуз, укук коргоо органдары чакырыңыздар. Азыр общийни чакырыңыздар. Ал эже да уюштурган жок. Анан тиги облустук директорго табыштады эле, ал директор орун басарын жиберди эле, орун басары келип алып бир кабинетте отуруп сүйлөшөлү десек, көчөгө чыгарып алып бир провокация уюштуруп атат. Эже, бул кандай? Өлөйүн деп төрөшүп атат да мындайчы. Эркек болсоңор министрлерге барыңар. Сен тааныбайм. Бияка турчу, ишиң барбы? Азыр бияка сурооңдо берим ага. Бияка аялым мен төрөп атам. Сен аялыңа эч ким келген жок. Сен келип атпайсың. Сен аялыңа ким келип атам? Мен жетекчиге келип атам. Эмне кыласың? Каерде отуруп сүйлөшөлү? Ушул киши менен чогуу сүйлөшөлү. Кишини коебуз азыр. ККМга чалгыла. Биз сүйлөшөлү. Туура эмес да мына? Ичи күйгөн айтат да мына. Бир эки суроосу бар экен. Эми мындай. Бул карапайым элчи. Маспы, билбейм мен. Түшүнүксүз болуп атат. Мас эмес, мындай да. Мындай карапайым эл мына түшүнбөй. Алган ичимдик ичимдик алган окшойт. Мындай бизге абдан тоскоолдук кылып атат. Бирок ушул жерде бир бөлмөсү жок, бир бөлмөдө сүйлөшүүгө бир шарт түзгөнгө бир мүмкүнчүлүк болбой атат да. Бул эмне деген көрүнүш? Мекемеден келип ушул жерден бир жок, мен мына бөлмө жок. Көчөдө отуруп алып мен суроо беретимишмин. Жок деген жок. Кана иш ордуңуздардан, мен иш ордуңуздардан суроо. Оор бейтап бар, кровотечение бар. Мен реанимацияга кайра киришим керек эле. Как всегда, телефондору колунда, камера чан. А сиз мен деп ушунчалык деңгээлге түшүп калдык, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу Алым Кадыр Бейшенариевич. Ушул сурооңузду берип койсоңуз, облустук төрөт үйүнө тишиңер отпой койду да. Жогоруда айрым депутаттар бул коштогу дарыгерлер кошелёк экен деген маселе чын окшойт экендиги мына ушундай кызматкерлердин поведениясынан билинип атат да. Бир адамды токотпой калышты, конструктивдүү бир диалог кылганга болбой атат. Директордун орун басары бул жак бөлүм башчы төрөттүн отуруп бир сүйлөшүп суроолорго жооп алалы десек, мына ушундай мамиле түзүп атышат. Мен сизге азыр суроо кантип отуруп сүйлөшөбүз? Тиктеш отурабызбы? Мен азыр реанимацияга кайра киришим керек. Сиз кире бериңиз анда. Жок, суроом бар деп чакырбадыңызбы кайра?
Атайын бул Сиз бошогончо биз күтөбүз. Атайын бул жакта жооп берди. Мен качан бошоюм белгисиз. Биз түнгө чейин болду. Эртең болсо деле күтөбүз. Оор бейтап бар. Биз күтөбүз. Эмне вопростор? Вопросторуңуздар болсо мен сизге жооп берейин. Биз күтөбүз. Эмне вопростор бар? Вопросуңузду, сурооңузду бериңиз, мен сизге жооп берейин. Акыркы бир жылда дал ушул төрөт үйүндө бөлүм башчы жетекчисиз. Канча эне бала өлүмү катталды? Официалдуу статистика билесиз? Официалдуу статистиканы билем. Мурунку 2022 жылы 78 промилди түзгөн. Былтыркы жылы 48 промилге төмөндөдү. Мен төмөндөгөнүн көрсөтүлгөн мен так бир жылдык төрөттөн канча келин каза болду, канча наристе каза болду? 4 учур. Эми балдардын эми өлүмү боюнча перинаталдык көрсөткүчүбүз өткөн жылкыга салыштырмалуу 29.3 28.8 промилге түштү. Канча бала төрөттөн каза болду? Количествону баланы төрөттөн каза болгон учурлары мындай тикелей төрөттөн каза болгон учур болгон жок. Оор бейтаптагы аялдардын балдары төрөтүлүп, эрте төрөлүп 1.5 килограммга чейинки балдардын өлүмдөрү билери катталган. Кагаздарын көрсөтүп бере аласыздарбы бизге? Көрөлүчү анда. Азыр кичине күтүп турасыз, анда мен азыр бул бер жактагы бейтапты көрөйүн. Эмне кагаз, отчетный кагаз керекпи? Бизге официалдык бир жылдык статистика. Официалдуу эме запрос берип кайрылышыңыз керек. Бул кайрылуу дагы мыйзам боюнча. Мыйзам боюнча кат жүзүндө. Сиз менден эме информация алган? Ооба. Информация алганы жетекчи болсо бир аз мындай маалымат жок окшойт. Сизге айтып коеюн. Сиздин сурооңузга жооп беретат. Беркинде кагаз түрүндө так сан эмелери боюнча официалдуу кайрылсаңыздар айтып атпайбы? Ошого жооп беребиз. Жолдош директордун орун басары. Мыйзамда көрсөтүлгөн атайын норма бар. Жарандардын кайрылуусу жөнүндө мыйзамда эгерде жаран ОЗЭК түрүндө, кат түрүндө, электрондук түрдө кайрылуусу бул мыйзамдуу болуп дагы бул официалдуу болуп эсептелет. Мен ошон үчүн айтып атам. Азыр сиздерге официалдуу кайрылып атам. Кагазды көрсөтүп бере аласыздарбы? Официалдуу кагаз түрүндө. Мен сизге жалпы көрсөтүп айттым. Кайрылуу бул официалдуу болуп эсептелет. Мен сизге эмени көрсөткүчүн айттым. Сиз мага мен мындаймын деп удостоверениеңизди көрсөтүп берип. Мен аты жөнүм Улукбек, фамилиям Карбеков. Удостоверениеңизди көрсөтүп койсоңуз, на основании чего? Келген мындай бардыгын эле көрсөткүчтөрдү, цифраларды айта бербейсиз да? Сиз жалпысынан айтсаңыз мен жооп бердим. Сиз айта бербейсиз да деп ал өзүңүздүн түшүнүгүңүздү айтпайсыз. Ким сурасы айтууга милдеттүүсүз? Ким сураган цифра бүт бардыгына ачык маал эмес, ал стат бөлүмдө болот. Эмеде кандай кылабыз? Бересиңерби, бербейсиңерби? Ошол 28.8% айтып бере атпайбы? Биз бул боюнча кандай кылабыз? Силердин ала албаган маалыматты Саламат сактоо министрине барып, министрден алышыбыз керекпи? Сизге жооп берип атат. Ушул жерден чечиле турган, ушул жерден бүтө турган суроого жоопту сиз укпай атпайсызбы? Жок, мен кагаз түрүндө көргүм келип атат. Кагаз түрүндө кайрылсаңыздар, кагаз түрүндө жооп берип кайрылып атабыз, мыйзамдуу кайрылып атабыз деп атам силерге. Ошо кагаз түрүндө кайрылыңыз, кагаз түрүндө жооп беребиз биз дагы. Жолдош директордун орун басары жарандарды кайрылуу жөнүндө мыйзамында так көрсөтүлгөн. Ошол кагаз түрүндө сиздер кайрылыңыздар. Мен мыйзамдуу официалдуу кайрылып атам. Бул дагы кайрылуу болуп эсептелет. Сиз ОЗЭК кайрылтасыз. ОЗЭК кайрылуу кагаз түрүндө кабылданбайбы ошон сиздер? Кагаз түрүндө жооп беребиз. ОЗЭК кайрылуу кабылданабы? Кагаз түрүндө жооп беребиз деп атпайбызбы? ОЗЭК түрүндө кайрылуу. Сизге жооп берип атпайбыз. Сиз жоопту укпай атпайсызбы? Жок, кагаз түрүндөгү маалыматты алууну ОЗЭКи кайрылса бересиңерби? Жок. Официальный запрос келсе. Урматтуу Ош шаарынын прокуратурасы жетекчилердин жооп берип аткандыгы. Бул эмне кыргыз мыйзамдары сиздерге баш мындай тиешеси жокпу? Жарандарды кайрылуу жөнүндө мыйзамдары. Провокационный сурооңуздарга жооп бербейм мен. Бул провокациялык эмес, бул мыйзамдуу эле суроо. Мыйзамды айтып атам мен. Эми сизге мыйзамдуу сурооңуздарга жооп берип атабыз. Жоопту сиз укпай атасыз. А беркинде провокационный сурооңуздарга жооп бере албайсыз. Бул провокационный деп эсептейсизби? Ооба, провокационный суроо энелик жана балдардын өлүмүн текшере турган тиешелүү органдар бар. Тиешелүү органдар келип текшерип, карап, биздин бардык документация бардыгын карап келип, текшерип кетип атат. А сиз келип алып, биз жооп берсек, көрсөткүч менен жооп берип атам. Көрсөткүч менен жооп берсем дагы. Кагазды мен айтып атамга, сиз официалдуу түрдө запрос берсеңиз макул эмесин. Кагаз мен сизге ОЗЭК түрүндө сурадыңыз, мен ОЗЭК түрүндө жооп бердим. Жарандардын кайрылуу жөнүндө башка дагы сурооңуз барбы? Андан башка сурооңуз. Аягына чейин берейин. Бериңиз. Мен айтып атам. Эми микрофонуңуз кичинерээк тартып алсаңыз. Мен сизге суроо берип атам. Жарандардын кайрылуу жөнүндө мыйзамда бул кайрылуу официалдуу болуп эсептелет. Мындай эле турсаңыз на расстоянии кармап.
официалдуу турда боло турган болсо, сиздин кайрылууңузга мен 12 жооп бердим. Так цифраны кагаз түрүндө берсеңиз, ошондо гана бере алам. Аз бербейсиздер, э? Түшүнүктүү. Бул боюнча Алым Кадыр Бешиналиевич сизден ала турган болуп атабыз анда ушул суроого жоопту. Экинчиси, бул төрөт үйүндө фонд барбы? Фонд жок. Фонд боюнча атчыт аласыз? Фонд жок. Төрөт үйүндө таптакыры жок. Менде азыр колумда факты бар. Ушул кызмат сиздин мекемеде иштеген 3 кызматкер официалдуу мага маалымат беришти. Бүгүнкү күндө ар бир төрөттөн фондко деп старший медсестраңыз, старший акушеркаңыз ар бир ошол смендеги күчөттөгү дарыгерлерден 100 сомдон фонд калат экен. Бул чынбы? Ал чын болушу мүмкүн эмес. Эгерде сизде ушундай факт боло турган болсо, укук коргоо органдарына берели. Укук коргоо органдары толугу менен далилдеп берсин. Анан тиешелүү жазасын алат ал кызматкерлер. Себеби дегенде баардык кызматкерлер эскертилген, эми акча албоо жөнүндө кассадан сырткары баардыгы өз укугун, милдетин билишет. Эгерде ошол укукту бузулган болсо, тиешелүү органдар өзүнүн ошол тиешелүү жазасын беришет. Сизде так кандай маалымат жокпу? Жок. Алынбайт, баардыгы эскертилген, эч кандай фонд жок, эч кандай акча топтоо, эч эме жок. Бүгүнкү күндө ошол азыркы мекемедечи, айтпадыңыз беле, акушеркалар акча чогултуп, биз мындай эме беребиз депчи. Ошону кантип системасы кандай булардын? Мекеменин кемчиликтерине толуктайбыз деп чогултат аны. Бизден акча алат. Ал мусам жеби кемчиликтерге мамлекеттен акча бөлүнөт го. Инструментке акча бөлүнөт, дары дармек бөлүнөт. Ал акчага кетет. Мекеменин кемчиликтерин оңой издеп кимге берет аны? Аны биз эме отделениянын старшыларына чогултуп берсек, анан старшылар ошол жетекчи менен беришет. Старший медсестрабы же старший акушеркабы? Старший медсестра гинекологида старший медсестрага, родзалда старший акушеркага, пульсирологияда тоже старшага. Ар бир эгер сиздерге мисалы үчүн кээ бир келин кыздар бербей койсочу мисалы мен бул бербей десе мен чыгып сурайын дейт. Пожалуйста, сурай дей берет. Сен буга бердиңби, бербедиңби депи? Сен үчүнчү бердиңби, бербедиңби? Фондко бербесе дагы ошо сен үчүн моун бересиң дегиле. Макын бир сенчи алдыга абарма депчи. Система баягында эле акча алуу болуп атат. Дары сатуу, дары сатуу коюп кетти. Дары сатуу? Керек эмес эле дарыларды дарыгерлер өздөрү сатып атат. Понимаете? Аптека менен договор кылып алып, колуна жазып берип, аптека жөнөтүп, аптекадан сатып алып жатат. Баягы эгерде кокустан үчүнчү бербей калса, ошол маселе айтпайсы, үчүнчү бербей калса, ошол жагынан болсо ар меме каштап да эптешип атат экен. Эмне дары? Керекпи, керек эмеспи, каныңды көтөрөт, иммунитетиң көтөрөт, сага керек деп туруп эле жазып берип атышыптыр. Ошол маселени ондагы өткөндө эме чогулуп отуруп калдык эле атыптыр. Ошондо өздөрү между собой сүйлөшөттү да, ошол врачтар, именно врачтар сатып атыптыр. Направо жазып берип, эми аптекага барсам бар деп туруп өзүнүн аптекасына жиберип, ушул жерден алып калдык. Врачтарга ал үчүн процесс түшөт экен. Сиздер жумуш кылып атканда акча алганбы? Биз жаңы кирген маалда анда бул жетекчи эмес эле да. Ал акча алганазыркы жетекчи ала болбойбу? Алат экен. Азыр жаңы кирген кызлар бирок кимгенине кылбадым, но ушундан акча алып киргизип атат деди. Кантип системасы кандай? Врачын жакында ошол Тумарадагы курулда аны наличка акча менен кармашып, видео эме регистрациялар менен кармашып, ишикке чейин барып, ошол иште выговор алып, ишти жапты жапта коюшуптур да. Асанага точно кетип калат эки эле ул иш менен. Ушунча иштен кийин врачы наличка акча менен түшкөнгө чү. Ол нерсени ким эме кылган бирок билбейм. Но именно Тамара
кандай да курумуна видео регистрациялары менен акча менен кармаштырды. Ошону гана уктум. Силер жана акча чогултуп берчү элеңиздер тигемеге? Старшыга. Каждый спорт кечинеби? Ооба. Да. Канчадан? Каждый роттон 3 сомдон алат эле. Ну, фонд дейт эле да, ошого тряпка, сряпка, порошок, бүргөлөктөрдү алабыз. Отделениянын ичиндеги расходко кетет дейт эле да. Ошон үчүн чогулуп чыккан да жанагы фонд деп коюптур. Мамлекет тараптан алып берет экен баарын. Жок, аны биз билбейбиз да. Каждый сменде канчадан примерно берчү элеңиз? Ну, бир акушерка 3-4 родудан берет эле да. Бешөөнө көрөтсө, одан экөөсү берип, экөөсү бербейт. Ушундай болчу да. А бул көптөн бери эле болуп жүрчү? Көптөн бери болобу жокпу билбейм. Мен ошо роддомго келгенден бери ошо системада мен 405 жыл иштеген болсом. 5 жылдын өтөрүн. Проекта жетекчи билеби жокпу, не знаю, но станция билет болчу да. Эми бизге мамлекет тараптан кайсы дарылар берилип атат? Кайсы дары дармектер бүгүнкү күндө жетиштүү, канчасы жетишсиз? Ошол боюнча кагаз көрсөтүп аласыздарбы? Ал боюнча кагазды эмеден областной больницадан аласыздар. Провизор жана фармацевт, зав аптека областной больницадан. Сиз бере албайсыз. Жок, бүгүнкү күндө бизге төрөткө керектүү болгон стерилдүү жана таза колгаптар, окситоцин жана физраствор, балага сайыла турган канакион, балага керектүү болгон тетрациклиновый мазь, пупочный катетер, ушул сыяктуу төрөткө керек боло турган нерселер 100% камсыз болот. Көрсөтүп аласызбы бизге? Дары дармектер илинип туруш керек беле? Ооба. Кайсы жерде илинип турат? Ошол отделениялардын кирме жеринде. Мамлекеттик кепилдик программасы могул жерде жокпу? Турат, илинип турат. Могу кире беришинде. Кире бериш жерде илинип турат. Көрсөтүп коесузбу бизге анда? А сиз тартып күтөсүзбү? Айта бериңиз. Тартып күтө элек болсоңуз. Дары дармектер жетиштүү элеби бүгүн? Дары дармектер жетиштүү. Көрсөтүп коесуздарбы ошону? Программаны көрсөткөн керек атпайсызбы? Жок, бизге дары дармектерди сиз бул жак көрсөтө албайт экен да, сиз көрсөтүп эткенсиз. Дары дармектер эмне? Мамлекет тараптан берилип аткан акысыз дары дармектерди көрсөтүп коюңуз. Азыр. Мына жерде туруш керек. Программа карайт. Бул жерде бүт бардык эмеге моундай жазылган эме болгон. Дары дармек моу жерде. А так ошло, но программа госгарантии. Кайсы дары дармектер бүгүнкү күндө бул жактан берилип атат? Мында бүт бардык дары дармектер бүгүнкү күндө бар. Азыр имбрантил деген дары бар. Ал Кыргызстан боюнча эмеден өтпөйт ат, эме албайт алмы? Имбрантил деген жок. Так, бул жок экен. Ооба. Могу жерде сайтетек деген. Бул жок. Сайтетек. Эмнеге жок? Сайтетек болуш керек эле бул. Каякта болуш керек? Сиздерде. Бизде ошол кечеки акыркы алып бүткөн кабылдоо көпбөйүп келгендигине байланыштуу бизге алганыбыз бүттү. Жакынкы күндөрдө уже мына эмеден келип атат. Эмнеге жок? Келет. Кыргыз фармация аркылуу келет. Запрос, заявкалар берилген. Алганыбызды иштетип бүттүк. Алганыр жогоруда айткандай иштетилип атат. Андан башка дары дармек керек болсо жарандар эмне? Ал сиздерге мына текущий эмелерди көрсөтүп атат ушул жерде. Буга чейинки иштер бүттү. А заявка боюнча ар нэмеде келип атат. Кыргыз фармация. Кыргыз фармация бербейт ау же сиздер заявка берген жоксуздарбы? Заявка бардыгы берилген, керектүү нерселердин бардыгы келип атат. Заявкалар аткарылды. Эмнеге жок анда? Айта албайбы, түгөн иштер иштер бүткөн. Азыркы учурда. Ошон үчүн азыр эмеде түгөнүп калды. Түгөнүп калды бүгүнкү күндө. Качан түгөндү? Сиз ушул сайттатек дары дармек бүт бардыгын изилдегени эмеңиз барбы өзү? Окугуңуз. Сиз өзү баягы жогоруда айткан бир эки сурооңуздарга жооп бердик. Жок, дары дармектер боюнча. Дары дармек боюнча бизге азыр ушул эмеден келгенин азыр могу жерде бар деп эме кылдык. Жок. Хлорид дейт 200 грамм. А 500-дүгү бар. Экөө бир эле болот. Ой, 500-дүгү бар. Эмнеге могу? 250. Эгер бир болсо эмнеге бул жака жазып койдун? Жок, ал биз ошол заявка бергенде азыраак капать эте турган болсок дары болсо ошону эме кылат деген. Анысы азыр түгөндү. 250-500 бар, экөө бир эле дары. Просто дозировкасынан эмесинен чоңураак, кичинерээк эмес. Ампицилин.
Ампицилин жок болду. Ампицилин бул именно төрөт бөлүмүндө жок, бирок төрөт бөлүмүнүн истемесиндеги история менен ал башка бөлүмдөн ала алат. Внутри отделения, внутри стационара перемещение кылса болот. Бир бөлүмдө демеден. Именно ушул бөлүмдө түгөнгөн. Алган өзүнүн заявкаларын иштетип бүттү. Ампицилин деген дары каканак суунун эрте кетүүсүндө сайыла турган дары болгондугуна байланыштуу ошол аябай көп келген дегене байланыштуу түгөндү, бирок башка бөлүмдөн алып эме алып берет. Именно бул бөлүмдө болот. Жолдош директордун орун басары, ампицилин эмнеге жок? Сизге айтып атпайбы, башка бөлүмдөрдө бар, именно ушул бөлүмдө түгөндү деди. Сиз билчү элеңизби? Эмнесин билебиз? Жок экен деген дары. Бар деп атпайбы? Башка бөлүмдө бар, перемещение болот. Мына жерде айтып атабыз. Биз ушул бөлүм иштетилип бүттү деп айтып атпайбыз сизге. Бул бөлүмдө иштетилип иштетилип бүттү деп айтып атат сизге. Ушуну билчү элеңиз? Иштетилип бүткөн бөлүмдөр бар, бардыгы эле иштетип перемещение болот да башка бөлүмдө. Сиз эмне кечиресиз? Мен максатымды анан түшүнүп алам. Азыр суроо берип коёюн, анан кийин айтам максатымды. Сурооңузга жооп бердик. Сурооңуз эме болду э? Ар бир эме үчүн ошол эме өткөн жок, эме болгон жок, эмбрантил Кыргызстан боюнча өтпөй атат. Эмбрантил Кыргызстан боюнча өтпөй атат, эме болбой атат. Ошон ичинде эме болду. Азыр эми ушул бар дарылар бизде бул дагы бир эле биздин проблема эмес, бүткүл эме боюнча кичине поставка менен фарм компаниялар менен эме эле проблема болуп атат болуш керек. Ушул мекемеде ушул дарылар камсыз болуп турушу керек. Бейтаптар ушул жерден ушул мекемеден көрүш керек ушул дарыны деген үчүн могу жерде ийлип коюп атат. Буну мамлекет бекер берип атат элге, бейтаптарга. А бүгүн ушул дарылардын жок болгонуна ким күнөөлүү? Бул жерде жок деген жок эч ким. Түгөндү деп атат. Башка бөлүмдөрдө бар. Түгөндү менен жоктун айырмасы кандай? Башка бөлүмдө бар болуп атпайбы? Башка бөлүмдөн перемещение кылып ала атпайбы? Эмнеге бул мекемеде бөлүмдө жок? Бул мекемеде эмес, бөлүмдө значит бейтап көп келген, көбүрөөк иштетилген. Ушунун алдын алып, ушуну камсыздап туруу кимдин милдети? Алдын алуу эмес, билип болбойт да бейтап качан көп келип калат, качан аз келип калат. Анда кээ бирде бейтап көп келип калат, көбүрөөк иштелип калат. Кандай? Бул кадыресе көрүнүшпү? Ким айтты? Сиз эмне провокация кылдыңыз? Дагы эмне сурооңуз? Сиз максаттуу сурооңузга жооп бердик. Максаттуу суроону берип атам мен. Сырттан сурооңузга жооп бердик. Биз азыр сурооңузга жооп бердик. Ушунча 58 наименованиядан ошончосу бар. Биздин азыр оор бектабыз бар эле. Бир аялыбыз кровотечение менен эмеге операционныйга алып кирип кетти. Бир аялыбыз оор акыбалда, реанимация бөлүмүндө жатат. Мен ошого барышым керек. Башка сурооңуз болсо? Ошол боюнча сизди прокуратура текшерди бир жолу? Текшерип келип кеткен. Ооба. Эмне деп текшерди? Эмне деди? Жалпы эле плановый нормальный экенсиңер деп атабыз. Рахмат эмес, эми бизде дагы ошол тиешелүү документтер бар. Жөн эле бул жерге илип коюп эле мондай эмес, тиешелүү документтерге карап текшерип кеткен. Анан эмне жыйынтык чыгарды? Эмне чара көрдү сизге? Жыйынтык чараны прокуратура органдарынан сурайсыз. Качан текшерип кетти акыркы жолу? Ошол качан текшерип кетти эле деп эмнеден сурайсыз эмеси? Келбейби такыр? Келет. Ошол качан келип кеткен? Бир эле прокуратура эмес, прокуратуранын сырттары көп мекеме текшерет жылдын башында пландуу түрдө. Счетный палата болот, башка антимонопольный кызматтар болот. Бардык жактан келип текшерип кетишкен. Азыр эми кандай кыласыздар? Мына дарылардын жок экендигине кимден сурайсыз? Сиз бара берсеңиз болот. Жок, биз бейтаптын эме кылышыбыз керек болот. Сиз дагы карайсызбы? Мен деле консультацияга эме кылышым керек. Консультация кардиологическая эмеси бул жактын өзү. Сиз менин жумуш убактым бүттү деп обул ошол келип сиз бирге барып келели дедиңиз, макул деп келдим. Анан бияка жардам бересизби азыр? Мен деле бул жакта суранган бейтаптар бар, мен деле консультация кылам да. Консультация кыла турбайсызбы азыр э? Муну жака ким консультация кылат? Муну качан? Сиз провокация кылбаңыз азыр консультацияда. Бул консультация кылгыдай живой адамбы же кандай? Аны тиешелүү нерелер чечет өздөрү. Сиздин тиешиңиз жокпу? Биздин деле тиешебиз бар. Провокацияны сурооңуздарды бербеңиздер. Тиешелүү болгон үчүн провокацияны сурооңуздарды бербеңиздер. Сизге керектүү нерселерге сыртта жооп бердик. Основной вопросторуңузгача. Жок, бул основной вопрос. Основной вопрос сырттагы основнойуңуз баягы болду. Статистика боюнча деп сурадыңыз. Аны жооп бердик. Жолдош директордун орун басары, эң основной вопрос ушул. Мамлекет акысыз дары менен баягы башка суроо, башка суроо айтып аттыңыз эле, эми азыр кайра бунун эме болуп калды. Сурооңузга жооп бердик. Сурооңузга жооп бердик. Жашарыңыз сурооңузга жооп бердик. Мынакей урматтуу саламат сактоо министри, өзүңүз көрүп тургандай могу жерде атайын мамлекет тараптан бөлүнүп аткан дары дармектер дээрлик мына 4-5 дары бүгүнкү күндө жок экендиги могу жерде тастыкталып атат. Эшикти моундай жаап алышкан, өзүңүз көрүп атасыздар, өздөрү кире албай калды аягында.